I'm OG, y'all new to the game. Самара Каримова: «Аллахым, баткенимди өзүң сакта, жалынып ыйлап сурайм». Эстрада жылдызы Самара Каримова социалдык тармак аркылуу Кудайга жалбарып, Кыргызстанда тынчтыкты тиленди. «Эй, жаратканым Аллахым, элибизге тынчтык бере көр, сенден жалынып ыйлап жалбарып сурайм. Баткенимди өзүң сакта, чек арада жашаган бир туугандарыбызды өзүң сакта. Аман эсен таң атсын, урматтуу биздин чоң кызматта иштеген улууларыбыз, жардам бериңиздер, сураныч. Өтүнүч, бир чек арада каза болуптур, бүгүн бул биринчиси эмес, жарадарлар бар экен. Биздин чек арачыларыбыз өз алсыз болушу мүмкүн. Сиздерге күч кубат, биз сиздер мененбиз, баатырларыбыз. Дуба кылыңыздар, жаратканым Кыргызстаныбызды сактасын, ыйлап жалбарып сурайм, Аллахым», — деп жазды социалдык тармакта Самара Каримова. Булак Барометр kg.